Жолдошум экөөбүз жарым жылдан бери чогултуп жүргөн акчабызды эмнеге коротсок туура болот деп ойлонуп жүрдүк. Азамат бизнес ачууну туура көрдү. Аз убакыттын ичинде ошентип үч бизнести себепчи кылып, 2 айдын ичинде первоначальный взносун чогултуп, Кут курулуш компаниясынан эки бөлмөлүү квартиранын ээси болдук. Ал жолдорун кыскача айтып кетсем, менин жакын курбум Кут компаниясынан Москвадагы офисинде менеджер болуп иштейт. Ошол курбум аркылуу билдик. Барганда эле Олокон жилой комплекстин квартираларын көрсөттү. Көргөндө эле өзүнө тартты десем болот, анткени өзүнүн үч этаждуу садиги, мектеби, даже мечити болот экен. «Город в городе» деп бекер айтышпаптыр. Баардыгы ремонту менен, мындайча айтканда, под ключ. Биринчи этаждан эки бөлмөлүү 70 квадрат метрдик оформить эттик. Первоначальный акчасы жөнүндө айта кетсем, от общей стоимости 30%, биздики 1 800 000 болду. 6 жыл 65 миңден төлөйбүз, 3 жылда буюрса бүтөт экен. Куттуктоолорду кабыл алам. Сиздерге дагы буйрусун. Комментарийге «Амин» деп жазып кетиңиз. Сактап алыңыз, үй алам деп жүрсөңүз, кереги тийип калат. Деп кылыңдарга.